Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына, буюрса, бүгүнкү чыгашта, туугандар, сиздерге өтө сонун, жакшы, мындай доступный ценада дыйкандар үчүн өтө сонун портер чыгарып атабыз, туугандар. Машина 2020-жылкы, механика, туугандар. Жүргөн пробеги 49 миң пробег жүрүптүр. Документинде да 49 миң деп жазылып турат. Анан Кыргызстанга жеткенде, туугандар, өзүңүздөр дагы бир сыйра кааласаңыздар, сайттардан текшерип алсаңыздар болот. 49 миң пробегте, 2020-жылкы, 2.5 дизель, механика, туугандар. Машина мотор, коробкасы өтө сонун иштейт, туугандар. Машинанын баасын сразу эле айтайын, туугандар: 8700 доллар Кореядагы баасы. Ал эми жол киреси 1700 доллар, растаможкасы 1200, оформление 600, общий 12 200 долларга Кыргызстанга жетип барат ушул портер, туугандар. Кимге ушул баа туура келсе, чала бериңиздер, жаза бериңиздер. Буюрса, иншалла, даяр бул сатыкка. Машинебиздин сразу эле эмелерин айтайын. Ушул машинебиз кичине жакшы водитель айдап алыптыр да, мына, по кузову жасай турган жерлери бар экен да. Кичине жанагы косметика кичине чаптасаңыздар, өтө идеальный портер болуп калат. Мотор, коробкасыга мен жооп берем, эч кыжаалат болбоңуздар, мотору өтө супер сонун иштейт экен. Бул ушул жагынан алмашыптыр, мына, морду алмашыптыр, анан эки крылону кошо жаңы салып алмаштырыптыр. Өзү идеальный, эч кандай дефект жок, сонун алмаштырган. Кабинанын эмелери деле эч кандай билинбейт, туугандар. Заводской кылып, сонун кылып алмаштырып болгону, ошо пломбадан эле билип албасаңыздар. А так бул жактарында полный заводской пломба эмелери турат. Ички состояниялары деле жакшы, бир сыйра жууп тазалап алсаңыздар болот, туугандар. Бул жагында бүт полный комплект бар экен, чаң цаң эмелери менен, домкрат, ключтөрү да бар. Кожалардын состояниялары деле жакшы, могул жерде кичине жыртыктар бар экен. Механика, туугандар. Мына, бир сыйра ичтерин деле көрсөтөйүн, бул жактарды деле. Могул жеринде краскасы өчкөнү бар экен, мына, көрдүңүзбү? Ушундай мелочь мелочь жумуштары бар да. Эми өтө деле дыйкан адамга өтө сонун жанагы баада, туугандар. 2020, механика. Азыркы учурда, билесиздер, механиканы табыш өтө кыйын болуп атат. Бортторунда деле, мына, өтө деле серьезный эмелер жок, бирок чийик мийиктер бар да, мындай майда чүйдө. Дөңгөлөктөрдүн состояниясы, астын деле рамаларын бир кире көрсөтүп коеюн. Мына, вин номерлери как положено көрүнүп турат, эч кыжаалат болбойсуздар. Мына, бул жакта өзү негизи бул дыйкан адам иштеткен экен да, дыйкан адам. Могул жеринде тийген экен, бул баллончик менен чачып коюптур, мына, пысылдатып, пыс пыс кылып туруп. Артында запаскалары бар экен, большой, маленький. Бул жагында мочевина турат. Бул жактарында эле дөңгөлөктөрүн көрсөт, мына, рамалары да таза, жакшы, чирик мирик эмелери жок. Бул просто краска, но краска көчкөндөрү бар экен да, туугандар. Мына, кара краскасы эле көчүп турат, так чирик мириктери жок. Машина өтө сонун жүрөт экен, туугандар. Машинанын 2020-жылкы, мына, вин номерде. Бул жактарын да көрсөтөйүн, бул жакта кожаларын көрсөтөйүн бир сыйра. Ал жеринде кичине кичине жанагы, билесиздер, буттар эме болуптур. Так, бисмилля. Подогрев зеркало бар экен, кондиционер, печкеси как положено иштейт, антизанос бар экен. Самый главный, өтө сонун, жакшы. Мына, 49 миң оригинал пробегде. Машинада эч кандай ошибка жок, туугандар, кыжаалат болбойсуздар. Мотор өтө сонун иштейт. Мына, эч проблема жок, үчтөн ачып атат. Мына, мотор өтө сонун, эч кандай лишний звук жок, кара түтүн пара түтүн жок. Дыйкан адамга дан алдык, ошо дыйкан адамга деле кетсе жакшы. 8700 доллар турганда, Кыргызстанга. 2020, механика, 49 миң пробегте, өтө сонун, жакшы пробегте, 12 200 долларга Кыргызстанга жетип барат экен, туугандар. Ушул баа срочно сатылат. Кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер, иншалла, биз кызматтабыз. Кимге кандай машина керек болсо, комментарийга жазып коюңуздар. Биз Түштүк Кореяда базардабыз, күнү түнү ушул жакта кызматта болобуз, иншалла. Биздин WhatsApp группаларга кошулуңуздар, обзорлорду көрүп туруңуздар.